Жеңишке ээ болду бул сезондогу. Анда 9-4 эсеби менен жеңип алганда да алдыга чыгарылган топ, топ үчүн күрөш жана ылдам чабуулда дарбазачы менен бирге бир. Бул жерде автогол. Топтогула командасы мына ошентип эсеп сандарын ачып отурат. 10-катар сандагы Эрнис Сайпидиновдун соккусу дарбаза маанысына тийген болчу, бирок коргоочу портрети дал ушундай болот. Андыктан мына Кондратковдун иши. Бул жерде Затов Амир кандай гана керемет соккуну узатып койду дагы, эсеков. Ой, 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 Азатовдон кандай гана мыкты аракети. Топту өз командасы сактады да, контр чабуул, Азамат уулу, сокку. Жаш оюнчуларды кандай алдап кетүүдө. Кайрадан топ Эмил Канетовдо, узатылган сокку жана Данияр уулу Абдрахим эсеп сандарын кыскартты, 2-1. Өзүнө суроодо Каныбек, түз эле дарбазаны көздөй. Жусупов Абдуазимден сокку жана гол! Жусупов Абдуазим мына Азатов Амирдин голуна өз голу менен жооп берип отурат, 2-2. Чыгарылган топ жана гол! Каныбек Өмүрсултанов, кандай гана мыкты стандарттык абал, керемет гол! Экинчи 10 мүнөттүк башталып отурат. Азамат Исабеков алыстан сокку узатып көрдү жана гол! Эсеп сандары 3-3. Азатов Амирге, бирок Азатов өз ордунда болду, буту менен Муктарбековдун соккусун кайтарды. Кайрадан Азатов, жер менен сокку жана Азамат уулунан кандай аракет! Соңку 1 мүнөт убакыт калды. Топтогулок командасы чабуулда. Эржан Бактыбеков, сол бут менен узатылган соккусу. Азамат уулу, топ жоготуу. Исабеков Данияр уулу, сокку жакынкы бурчка.